Kalptangan göz karaştardı joyu, kıyaldardı işke aşıru. Birdey hukuk, birdey mamile. Aymaktarda dayardalgan teңдик уктуруусун сунуштайбыз. Баланы чоңойтууда апа эң башкы орунда турган адам. Бирок аны менен катар атанын орду да чоң мааниге ээ. Бала төрөлгөндөн баштап эле ага кам көрүү жана туура тарбия берип чоңойтуу ата-энеге тең бирдей бөлүштүрүлүшү зарыл. Ата-эненин бирдей сүйүүсү, колдоосу, жылуу мамилеси баланы ийгиликтүү өнүгүүсүнө жол ачат. Балдарды өстүрүүдө ата-эненин бирдей катышышы бала үчүн өзгөчө маанилүү. Көп учурда бизде аталар материалдык маселелерди чечип берүү милдетим деп кабыл алып, ошондон улам баланы чоңойтууга көп катышпай четтеп келишет. Мындай ажырымды жок кылуу максатында Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фондусу ата менен долбоорун ишке киргизишкен. Аталган долбоорунун жетекчиси Арстанбек Сагынтай уулу долбоор аркылуу аталар балдардын тарбиясында көбүрөөк катышуусу ийгиликтерди жаратаарын баса белгилеп, жайылтуу максатында иш жүргүзүп келерин билдирди. Биздин коомдойм көпчүлүк белгилегендей ошо эркектер мындай бала тарбиялоого көп катышпайт. Анын себептери ар кандай. Кээ бирлери эртеден кечке жумуштабыз деп катышпайт. Бирок ар бир күнү бир 15 мүнөт болсо дагы, жарым саат болсо дагы мындай балдарга көңүл бөлүп, балдардын окуусуна жардамдашсак, келечектери ийгиликтүү болот да. Көпчүлүк ата-энелерди сурап келгенде, балдарыңарга бир күндө канча убакыт бөлөсүздөр дегенде, көбүнүкү 10-15 мүнөттөгө да жетпейт экен. Коомчулукта бардыгы деле белгилеп калды. Үй бүлө ичинде даже бири-бирибиз менен мамилебиз даже азайып калыптыр да. Бул мындай эч өнүгүүгө алып келбейт да. Бул коомдун ажырымын чоңойтууга алып келип атат да. Ошондуктан үй бүлө ичинде үй бүлөнүн ар бир мүчөлөрү бири-бири менен сүйлөшүү керек. Азыр эми телефон гаджеттер абдан эле үй бүлөнү мындай бири-биринен алыстатып атат. Баарына айта кетет элем, үй бүлө ичинде ушундай бири-бири менен баарлашуу керек. Айрыкча балдар менен баарлашуу керек. Алардын кийинки келечеги ийгиликтүү болуш үчүн. Бардык аталар бала тарбиялоодон алыс деп айтуудан алыспыз. Айрым аталар үй бүлөдө бакыт жашоо үчүн убактысын туура бөлүштүрүп, балдары менен алектене билишет. Балдардын ой пикирлери, каалоо тилектери менен тең бөлүшүп келишет. Ата тарбиясында бир эле тарбия деп бир сөз менен эле айтып коюу эмес, аны иш жүзүндө көрсөтүү дагы чоң мааниге ээ. Жашоодо кандай гана кыйынчылык болбосун, атасынын кылганы, анын айткандары кыз бала үчүн дагы, эркек бала үчүн дагы жашоодо мааниси чоңураак деген ою менен интеллект клуб мектебинин директору жана негиздөөчүсү Жакшылык Матанов бөлүштү. Аталардын эң чоң кемчилиги болсо да, бала төрөлгөндө атасы ошого бала чоңойгон асабына квартира алып, машина таштап кеткенге аракет кылат. Бирок бала үчүн атанын таштап кеткен асабындагы 570 Lexus'у, квартирасы маанилүү эмес. Атанын балага таштай турган эң чоң байлыгы ага билими жана тарбиясы. Ошол үчүн мындай материалдык нерсеге эмес, руханий нерсеге басым жасалат экен. Мен мисалы балдардан ар биринин индивидуалдуу жумасына жок деген эки сааттан көңүл бурам. Жумуш бүтөт, жумуш бүгүн бар, эртең жок, ал нерселердин баары калат. Балдарым үчүн, эртең келечеги үчүн менин ага көңүл бурган убактым жана аларга айтан насил сөздөрүм да. 2019 жылы италиялык окумуштуулар баланы эрте жаатында өнүгүүсүндө иштеген адистер методикалык анализ жүргүзүшкөн. Ал анализдин жыйынтыгында баланын баштапкы күнүнөн баштап атанын катышуусу чоң жетишкендиктерди алып келэрин аныктап чыгышкан. Балдарды эрте өнүктүрүү боюнча эксперт Айгүл Камалованын айтымында ата баланын тарбиялоосунда катышуусу сырткы дүйнөгө болгон ишенимин түптөйт. Мындан тышкары азыркы учурда балдардын адамдык капиталы күчтүү болуп жатканын да кошумчалады. Эркек баланы тарбиялоодо дагы, кыз баланы тарбиялоодо дагы болгон мээрим менен, сүйүү менен, болгон күч аракетти жумшоо менен мамиле жасоо бул өтө маанилүү. Азыркы заманда ушу балдардын адамдык капиталдын ролу өтө күчтүү болуп атат. Конкуренция өтө күчтүү болуп атат. Азыркы ушу күн сайын алмаштырып, секунда сайын өнүгүп аткан заманга биз ушу өзүнүн күчүнө ишенген, өзүнүн баягы туура баалай алган, бир нерсени баштоодон баш тартпаган, өзүнө ишенген инсанды тарбиялоо ушу биздин милдетибиз болуп саналат. Кайрусмун Алиева, саламатта туруңуздар.